Саяси чоң аренада Кыргызстандын тарыхында көп эле жолу биригүүлөр жана тандемдер болуп келген. Үстүбүздөгү жылдын 15 октябрында өтүүчү президенттик шайлоолорго карата көп эле жолу биригүүлөр менен кошо ажырашуулар да болду. Өткөн жай айларында өлкөнүн чоң төрт саясатчы ажырашкыс биригүүлөрүн жарыялаганы менен ал тандем көп узабай ажырымга учурады. Төрт элтиктин эң улуусу Адахан Мадумаров биригүүлөрдүн тараганы боюнча атайын журналисттер үчүн пресс-конференция өткөрүп, кайсы талапкердин кайда, эмнеге кеткенин түшүндүргөндөй болду. Сиздер сыяктуу эле массалык маалымат каражаттарынан жергиликтүү тургундардан айрыкча Жалал Абад шаарынан ушундай маалыматтарды алып атабыз. Биз кече жыйналдык, сүйлөштүк. Эгерде ал киши ошондой тандоо жолун тандап алып өзү талапкер катарында барбай башка бирөөнү колдоп кеткен болсо өкүнүчтүү, бирок ал кишинин өзүнүн эрки. Ошондойго барышы мүмкүн болуп калды. Бул өкүнүчтүү көрүнүш, бирок дагы бир жолу айтам, партиянын түзүлүшүндө бир партия болуу максатында ал киши кайта элек. Шайлоого карата үгүт кампаниясы башталары менен ар бир партия лидерлери өз съездерин өткөрүп, мени шайлагыла тарызында жер-жерлерде жолугушууларды өткөрүп жатат. Бакыт Төрөбаев партиялаштары менен өткөргөн съездинде төрт элтик боюнча оюн айтам деп элди кызыктырып, журналисттерди да чакырганы менен платформасын тааныштырып эле тим болду. Төрт элтиктин тагдыры жөнүндө ооз ачпады. Биз өзүбүздүн сөзүбүзгө турдук, бекем турдук. Эртең биз официал түрдө Өнүгүү Прогресс партиянын саясий кеңешинин чечими менен биз жарыя кылабыз бул боюнча. Партия бүгүнкү күндө токтоп калды. Ошондуктан бүгүнкү күндө эми сиздер өзүңөр көрүп атпайсыңарбы? Акыбалды. Единый кандидат болбойт. Төртөлүктө. Эми сиз өзүңүз окуп атасыз азыр. Бүгүн Азаттыктагы чыкты, кайсы жерде чыкты? Өзүңүз окуп атасыз. Бул жерде негизги биздин 3 партиянын 4 саясатчы кол койгонбуз. Ал жерде бирдиктүү кандидат чыгаруу боюнча бир пункт болгон. Ал ишке ашпай калды. Учурда социалдык тармактарда Темир Сариев, Өмүрбек Бабанов, Бакыт Төрөбаев жана Адахан Мадумаровдун биригүүсү боюнча аябай кызуу талкуу жүрүп жатат. Ал эми өткөн жумада Өмүрбек Бабанов менен Бакыт Төрөбаевдин биригүүсү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы айтылган. Бирок бул маалыматтын чын же калп экендигин эки саясатчы тең тактап айта элек.